Бул кургак учук менен мен легкий формасы менен ооруп ошол мезгилде кабыл болдум. Сапарбек Нурмаматов мындан тура 3 жыл мурун кургак учук оорусуна кабылган. Дарыгерлердин көмөгү менен абалы турукташып, дары-дармектерди үзгүлтүксүз ичкендиктен оорудан толук сакайып, учурда сергек жашоо кечирүүдө. 2020-жылы мен бул илдетке кабыл болуп, 1 ай лечение алып, андан кийин үй бүлөлүк дарыгерлердин көзөмөлүндө дагы 6 ай дары ичтим. Жакшы сакайып чыктым. Күн сайын барып алып иччүмүн. 6 айдын ичинде мен толук бул илдеттен айыктым. Нуржан эженин капасы бул азыр. Убагында Сапарбек Нурмаматов саламаттыкты сактоого USAID тарабынан киргизилген амбулатордук шарттагы кургак учук учурун башкаруу ыкмасынын алкагында ийгиликтүү дарыланган. Анда ар бир кургак учук менен ооруган бейтап үчүн үй бүлөлүк дарыгер, фтизиатр жана мед айынан турган команда биргелешип иш алып барып, бейтаптын аал абалы талкууланып көзөмөлдөнөт. Бул ыкма Ош шаарында өткөн 2022-жылдын октябрь айында киргизилген. Үйүндө дарыланган оорулар үчүн дагы башынан аягына чейин регистрациядан баштап дарылап исход чыгарганга чейин биз ошол үй бүлөлүк дарыгер менен медайым, анан фтизиатр үчөөбүздүн мойнубузда болот. Үй бүлөлүк дарыгерлер алар ай сайын дарыгер өзүнүн записин жасайт, ай сайын даже күндө келип дарыга келген сайын көрүнүп турат. Ошол мезгилдерде алар контроль, алардан сырткары мен 2 айда бир, андан кийин походу если аябай жакшы дарыланып, көйгөй жок эле жакшы дары ичип аткан болсо, 5 айда контроль неме алабыз, анализ алабыз, 6 айда. Кургак учук учурун башкаруу ыкмасы аркылуу иш жүргүзүү ыңгайлуу болууда. Анткени саламаттыкты сактоо мекемеси бейтаптардын жашаган жерлерине жакын болгону аларга ыңгайлуу. Кургак учук дарылоо үчүн үй бүлөлүк медицина кызматкерлерине өлкө казынасына сыйакы каралган. Аларга ар бир бейтапты ийгиликтүү сакайткандыгы үчүн оорунун түрүнө жараша 12 000 же 24 000 сом каралган. 22-жылдын аягында биз 2 бейтапты ийгиликтүү аяктап, 2 дарыгерим, 2 медайым ошол кошумча акчаны алышты. Үй бүлөлүк медайым менен дарыгерлерге көп процент бөлүнөт. 55% медайым, анткени ал күнүгө дары ичирип, аны менен жакын контактта болот. Ал эми үй бүлөлүк дарыгер врачына 20% бөлүнөт. Улуу мейман эжебизге 3%, а бизге 1% бөлүнөт. Мындай сыйлыкты Ош шаары боюнча алгачкылардан болуп медайым Нурзада Бөрүбаева алды. Мындай кадам өмүр сакчыларынын ишине шык берип кубантууда. Ошол мен медсестра, медайым семейный болгон үчүн мага 4 000 акча түштү. Ал ошону мен жаңы жылына белек катары иштеттим. Учурда Ош облусу боюнча кургак учук менен 300гө жакын бейтап үй шартында дарыланууда. Андыктан дартка кабылгандар өз саламаттыгы үчүн дарыгерлердин айтканын аткарылуусу зарыл. Сезимай Жураева, Гүлбарчын Амирова, Салам Медиа, Ош.